Аптанын маанилүү жаңылыктары менен таныштырып, студияда Диана Нурлан кызы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. ИИМдин делегациясы Кытай Эл Республикасына тажрыйба алмашуу жана кызматташтыкты чындоо максатында иш сапары менен барышты. Ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал-майору Октябрь Урманбетов жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкерлеринин кызмат өтөөсүн текшерди. ИИМдин Атайын багыттагы полкунун кызматкерлери туристтик мезгилде коомдук коопсуздукту камсыздашат. ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери баңгизаттарды көчөдө жарнамалоого каршы акция өткөрдү. Курман айтты майрамдоо учурунда милиция кызматкерлери коомдук коопсуздукту камсыздашты. Кытай Эл Республикасынын Синьцзян Уйгур автономиялык районунун коомдук коопсуздук департаментинин чакыруусу менен 2023 жылдын 19 июнунан 23 июнуна чейин Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал-майору Октябрь Урманбетов баштаган ички иштер министрлигинин делегациясы Кытай Эл Республикасына иш сапары менен барышты. Иш сапардын негизги максаты Кыргыз Республикасынын ИИМдин чек арага чектеш бөлүктөрү менен Кытай Эл Республикасынын сулардын ортосундагы тажрыйба алмашуу жана кызматташтыкты бекемдөө, Кытай полициясынын ишмердүүлүгүн санариптештирүү боюнча жаңы жетишкендиктерди изилдөө, учкучсуз учуучу аппараттарды колдонуу менен полициянын иши менен таанышуу, диний экстремизмге каршы күрөшүү ыкмаларын изилдөө, оор жана өзгөчө оор кылмыштарга каршы күрөшүү ыкмалары менен таанышуу, коомдук тартипти сактоону уюштуруу, массалык башаламандыктарда полициянын аракеттери жана колдонулган ыкмалары, каражаттары менен таанышуу болду. Мындан тышкары Кытай тарап Атайын багыттагы отряддын ошондой эле коомдук тартипти сактоо боюнча кызматтардын даярдыгын жана ишин, алардын массалык башаламандыкка каршы аракеттерин көрсөттү. Иш сапардын жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлиги менен Кытай Эл Республикасынын СУАР коомдук коопсуздук департаментинин ортосундагы чек ара бөлүктөрүнүн кызматкерлери үчүн окууларды уюштуруу боюнча кызматташууну мындан ары бекемдөө жөнүндө макулдашылды. Ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал-майору Октябрь Урманбетов жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкерлеринин кызмат өтөөсүн текшерди. Ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал-майору Октябрь Урманбетов туристтик сезон маалында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо максатында башкы башкармалыгынын Чүй областык жана Ысык Көл областык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкерлеринин кызмат өтөөсүн текшерди. Мындан тышкары Бишкек Балыкчы Чолпон Ата багыты боюнча ылдамдыкты одоно бузган айдоочулар аныкталып, ИИМдин башчысынын орун басары Октябрь Урманбетов жеке өзү жол кыймылынын эрежелерин бузууга жол бербөө багытында түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Октябрь Урманбетов жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн жетекчилерине жол кыймылынын коопсуздугун сактоо жана жайкы туристтик сезон учурунда жол кырсыктарын азайтуу боюнча алдын алуу жана түшүндүрүү иштерин күчөтүүнү тапшырды. Кыргыз Республикасынын ИИМдин Атайын багыттагы полку түзүлгөн күнүнөн тарта жайдын курорттук мезгилинде Ысык Көл областында жайгашкан курорттук ден соолукту чыңдоочу жайларда коомдук тартипти сактап, жарандардын жана чет өлкөлөрдөн келген коноктордун коопсуздугун камсыздоо үчүн кызмат өтөп келет. Атайын багыттагы полктун командири, милициянын полковниги Майрамбек Имангазиев 2023 жылдын 26 июнь күнүнөн тарта Ысык Көл областында кайгылуу күзөт кызматын өтөөгө жөнөп жаткан кызматкерлерге саптык кароо өткөрдү. Анда коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун сактоодо, жайкы туристтик мезгилде облус аймагындагы жайгашкан ден соолукту чыңдоочу жана эс алуучу жайларда укук бузуулардын жана кылмыштуулуктун алдын алууда ар бир кызматкер мыйзамдуулукту, өздүк коопсуздугун бекем сактап, жарандарга сылык, маданияттуу мамиле кылуу, кесиптик этиканын нормаларын сактоо, чет өлкөлүк туристтердин жана эс алуучулардын даттанууларын жана арыздарын өз убагында кароо, жардам сурап кайрылган ар бир жаранга жана туристтерге жардам берүү, ички иштер органынын башка кызматтары менен биргеликте өз ара тыгыз кызматташуу боюнча талаптарды койду. Мындан тышкары полктун жетекчилиги тарабынан жарандар жана чет өлкөдөн келген туристтер менен иштөө боюнча атайын эскертмелер иштелип чыгып, өздүк курамга таркатылып берилди. Баңгизаттарды кыянаттык менен пайдаланууга жана аларды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүүнүн эл аралык күнүнүн алкагында Кыргыз Республикасынын ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын Кыргызстандын жана Тышкы иштер министрлиги менен биргеликте баңгилик маселесине коомчулуктун көңүлүн буруу максатында акция уюштурулду. Акция баңгиликке каршы күрөшүү жана коомдук саламаттыкты сактоо тармагында иштеген мамлекеттик, эл аралык жана өкмөттүк эмес уюмдар тарабынан уюштурулган. Иш чарага ар кандай социалдык топтордун, анын ичинде жаштардын, студенттердин
журналисттердин, активисттердин жана ыктыярчылардын катышуучулары тартылды. Акциянын максаты коомдук аң сезимди жандандыруу жана баңгилик көйгөйүнө, анын коомго, адамдардын ден соолугуна жана бейпил жашоосуна тийгизген терс таасирине көңүл буруу. Иш чаранын алкагында атайын топтор уюштурулуп, шаарлардын жана калктуу пункттардын ар кайсы жерлеринде банги жарнамаларын сырдашты. Акциянын катышуучулары банги жарнамасынын көлөмүнө жана жайгашкан жерине жараша толук же жарым-жартылай боёо үчүн атайын боекторду жана материалдарды колдонушкан. Курман айтты майрамдоо учурунда милиция кызматкерлери коомдук коопсуздукту камсыздашты. 28-июнь күнү Кыргызстанда Курман айт майрамы белгиленгендигине байланыштуу коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун камсыздоо, укук бузууларды жана кылмыштуулукту алдын алуу максатында милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышты. Аталган майрамдык иш-чарада коомдук тартипти сактоого республика боюнча 6000ге жакын кызматкер тартылып, ошондой эле 1000ден ашык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тартылып, алар атайын посттордо иш алып барышты. Урматтуу айдоочулар, сиздерде адам өмүрү баарынан кымбат экенин эске алып, жол эрежелерин сактоону, спирт ичимдигин ичип алып унаа башкарбоону, жол белгилерине көңүл буруп жүрүңүздөрдү суранабыз. Ички иштер министрлиги, Диана Нурлан кызы.